Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, Талас жарнама YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, урматтуу ишкерлер, мигранттар, деги эле кандай бизнес кылсам, кандай иш кылсам деп ойлонуп жүргөн бир туугандар үчүн бул видео пайдалуу болот деген үмүттөмүн. Өзүңүздөр көргөн бул станоктор самын чыгаруучу станоктор жана ошондой эле мыло чыгаруучу, антифриз чыгаруучу, порошок чыгаруучу аппараттарды Кыргызстан боюнча сатуу, орнотуу, жеткирүү кызматы, туугандар, бүгүнкү чыгарылышта көрө аласыздар. Бул мынакей ушул кир самын чыгарган станоктор комплектисинде самын кескичи, печаттары, кыскасы, орнотуу, жеткирүү, үйрөтүү баары биригип 100 000 сом болот, туугандар. 100 000 сомго ушундай самын чыгаруучу станокту сатып алып, үй шартында, караңыздар, эң жөнөкөй эле үй шартында бизнес кылып, ишиңизди баштасаңыздар да болот. Ушундай мынакей, туугандар, биздин ата мекендик өндүрүш бул баардык станоктор. Ушундай инсандарыбыз көбөйсүн, Кыргызстанга салым кошкон, иш орундарын түзгөн, биздин экономикабызга пайда жеткирген инсандарыбыз, ишкерлерибиз көбөйсүн. Менин жеке көз карашымда, туугандар, бул продукциялар күнүмдүк байма бай колдонулуучу продукциялар. Бул ишти, бизнести жакшылап өздөштүрүп, ишиңизден жакшы бир кирешеге чыксаңыз да болот деп ойлойм, туугандар. Бул өзүңүздөр көргөн аппараттар мына ушул мылолорду, суюк самындарды чыгаруучу аппараттар. Ал мынакей 1000 доллар, туугандар. 1000 доллардан сатып алып, ошондой эле суюк самын чыгарсаңыздар да болот. Жана ошондой эле унаалар үчүн ушундай тоңбой турган антифриздерди чыгара турган рецепттер, порошокторду чыгара турган рецепттерди дагы сиздерге үйрөтүп, орнотуп, ишиңизди жолго салып бергенге толук көмөктөшөт. Дагы ким ушундай тереңирээк маалымат алам дей турган болсоңуздар, ушул бизнести чын эле баштайын деп ойлоно турган болсоңуздар, анда төмөндөгү номерге чалып, өзүңүздөр дагы бааларын сүйлөшүп, соодалашып, бул ишке бел байласаңыз болот, туугандар. Видеого лайк басып коюңуздар жана ошондой эле видеону өзүңүздөрдүн жакындарыңыздарга, ошондой эле группаларга, чаттарга дагы бөлүшүп койгонду унутпаңыздар.